Ла илаха иллаллах. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу кудай жок. Бул сөз өзүнө теңдеши жок, эрегишер теңи жок сөз. Бул сөз жер асмандан, бүткүл жер жүзүндөгү жандуу жансыздан, биз билген жана билбеген ай ааламдан салмактуу келген сөз. Эгерде таразанын бир тарабына бүткүл ааламды жана жер жүзүн тартса, ал эми бул ла илаха иллаллах келмесин таразанын экинчи тарабына тартса, анда бул келменин салмагы баарынан оор келе турган келиме. Бул келиме үчүн жер жүзү жаралды. Бул келиме үчүн адамдарга пайгамбарлар жана элчилер жиберилди. Кимде ким бул сөздүн маанисине ыйман келтирип, чын жүрөгүнөн айтса, түбөлүк дүйнөсү азаптан арылып, түбөлүк жыргалга бөлүнөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кайсыл бир пенде ла илаха иллаллах келмесин айтып, андан кийин ошол келменин алкагында жүрүп өлгөн болсо, анда ал бейишке кирет.